Урматту кыргыз элим, улуу жеңишке быйыл 75 жыл толуп отурат. Жалпы жумурай журтту 9 май жеңиш күнү менен куттуктайбыз. Асманыбыз ачык болсун, заманыбыз тынч болсун. Бизге жеңишти алып келген ардагерлерге таазим. Үй жаткан элиме душман келип калса да, бейпил жаткан жеримде кандуу согуш башталды. Узатышты ыйлапсыз да бейнелер, өз улдарын көз жаш менен өлүмгө курман болду, баатыр болду мечендер. Жашасын деп бизди ушуктуңузду. Согуш кайгы тынчтык эли жеп көрөт. Согушта жал, суу адамдар кан төгөт. Көңүл толгон көрктүү шаар заводду көлгө айлантат, кастык менен бүлдүрөт. Согуш азап, өлүм оту жалындат. Адам эмес айбандар да каалабайт. Эмгек менен бүттөн кооз жайларды бомба таштап, бордой кылып талкалайт. Так алдына тайман бастан барышты, эл жер үчүн душмат менен атышты. Эч тайман бас биздин баатыр аталар, элибизге жеңиш менен кайтышты. Согуш сөзүн талай жолу биз уктук. Нечен дастан, нечен ырлар окудук. Кыргыз үчүн жан аябай согушкан аталарга арнап ырлар чогултук. Биз турмушка аталардан көчкөлүк, ээ батыштан согуш окуун кечкедик. Аталар төрөлөлөйт биз үчүн. Кадерле, таң калдыңдар.